Кубач балбан. Мынакей, ортодо, мынакей. Гүл болуп турат го Кумаш балбан. Ака, өзүм атымда келдим. Кумаш балбан. Бүгүнкү аламандар кандай аттар? Жалан ортосундабыз. Корсунка? Корсунка бар бекен, э? Я, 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 я. Я, жаныбар. Я. Ой. Ой. Бля, беке турсун я ушуну. Ой, антиңиз. Анан Нүкү палбан жактан аракет кылып атты окшойт, мынакей. Я. Анан эмнеден эңкейип атабы? Мына топоз ачылып калды деген өткөндө телефонум сынган эле да, мынакей. Топоздун үстүнө келип калдым, мынакей. Дагы топоздун үстүндөмүн, мынакей. Замир аканын аты менен мына топоз менен түгүмдү. Топоздун үстүнө келип каттым, укталап. Я жаныңдан. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу аламан улак сүйүүчүлөр. Мынакей, бүгүн Жалал-Абад областы, Нокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Момбеков Ынтымак улагы 8-индеги айтылып аткан улак, туугандар. Азыр ушул улактан сиздерге бир жакшы кылып, Кудай кааласа, кызыктуу жерлерин тартып көрсөтөбүз. Анан алдыда сатыла турган аттар бар экен, туугандар. Ушул аттарды дагы биз катар тартып көрсөтүп беребиз, Кудай кааласа. Бир жакшы аттар бар экен. Улак актамай, ушул жерден улакка салынып аткан жерлерин, Кудай кааласа, кошуп тартып дагы көрсөтөбүз. Кайсы балбанда кетти экен, мынакей, чаң. Улак өтө чоң болуп атыптыр. Ат көп, өтө укмуш көп экен атчы. Кайсы балбан болуп кетти экен бул? Кайсы балбан болуп кетти экен бул? Ух, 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 жыгылды, жыгылды. Ух, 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 жакшы, ат үстүндөгү эч нерсе болбоптур. О, мынакей, атактуу белгилүү Нурбек аканын баласы, жаңы өспүрүм, мына өсүп келаткан, жылдыз жанып келаткан балбан Арсен балбан болчу экен да үстүндөгү. Менимче, Арсен. Арсен бекен, азыр көрөлүчү. Бир айланып эле видео кылайлы. Айт. Арсен экен, Арсен экен. Жакшы эле экен что-то. Ох, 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 көзүн жумуп келатат. Арсен жыгылып тур. Улак ашырып келатты эле да азыр. Жомарт палбан дейт го. Азыр Момбековдон акылдын миллиону менен Кочкор аталык Жомарт акабыз бир салым жараттыр, туугандар. Биякта болсо Арсенге ден соолук каалап калабыз эми. Аллах таала бөйдө кырсыктан алып чыксын. Аллах таала ден соолук берсин. Атка мине албай атат окшойт. Мындай ким? Эди го, мына Эди. Жана декан менен го. Ушундайраак барат окшойбуз эми, а? Кайсы Айда, балбан? балбан, ылдый, айда, айда, айда. Кайсы балбанчы да дейт, көрбөй калдык, а? Нүкүдөбү? Ленин жолдун балбаны Нүкү балбан иштептир азыр. Көтөр, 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 ким көтөрүп калды? Менимче, Азиз көтөрдү окшойт. Азиз экен. Формасын окшоштуруп койдум эле. Өчүп калды тирек. Азиз бекен? Азиз жөндөп жүрөт. Азиздин формасына окшогон бирөө көтөргөндөй болду эле да. Кимге, Кумаш качып калды экен. Кумаш балбан экен, Ленин жолдон. Жеңил экен улак, а? Ашырып алды, салып алды. Күчтүү балбан да Кумаш, э. Журнал тартып атат да. Эрлан эмес, а? Нүкү палбан иштептир. Мынакей, бүгүнкү улак кандай өтүп атат? Ооба. Жакшы, кудай кааласа. Жакшыбы? Байылына өчүрүп келип калган экен. Ынтымак улагы аябай сонун өтүп атат. Улакка мен кечирээк келип калдым, азыр келдим. Бир эки келе болду. Эги жок, жим жок. Жакшы өткөрүп атышат, молодец. Балдарына рахмат. Жакшы өтсүн илайым, баары улакчылар жакшы өтсүн. Айтканыңыз келсин, рахмат. Жакшы өтсүн. Майли, айтканыңыз келсин, рахмат. Биякта Балтака дагы бар экен. Балтака, сүйлөп коесузбу? Легендарлуу палбан, Байсал палбан иштеди азыр. Байсал балбан азаматсың, Байсал балбан. Yok, оларға көрінбейді. Біреу еңкейіп көтерсе, анан кейін башка. Ого! Ислам салды го, Ислам. Лорд мен. Go, Manala, go! Ошол көк форма базар курганда жазылып турат. Ушул Садам палван болсо келе 97 бар колдо окшойт азыр. Ошол ат сатылат экен, туугандар. Келен ортосу жетип бар колдо азыр. Садам палван мынакей. Отуго жетип эңкейип атат окшойт. Садам палван эңкейип турат. Ортодогу палвандар Жомарт палван, нарагында Нусу палван, биягында Абдулазиз, нарагында Арал мынакей ортодогу палвандар, биягында түгөл экен. Садам палван көтөрүп жүргүнөп экен. Сүрүлдү мына. Эле сүрүлдү мына, Садандау экен, а? Садан аракети кылып атат, көк алма Садан. Мынакей, туугандар. Улак кайнап атат, э. Өтө катуу болуп атат. Погода өтө сонун. Чаң жок. Мынакей. Чаң жок, шамал жок дейт го. Өтө катуу болуп атат, э. Ортодогу балбандар Мыкы палбан, көк алмадан Жоки палбан. Мынакей Камтеринен Алмаз палбан. Ана ким дагы палбандардан? Абдулазиз кимди айландырып атат мынакей? Ажаканын баласы Абдулазиз. Кайрадан ортодогу палбандар кайра сүрүлүп алмашты азыр мынакей. Беш жыгачтан Сапаров эле сакалдыдан болот мынакей. Сапар ортодо эңкейип атат азыр. Болбой калды, болбой калды мынакей. Кайрадан айланып сүрүлүп келе. Ой, сөгүнбөй чап, сөгүнбөй Сапар палбан. Антон келип калды ортого мынакей. Антон палбан келип калды мынакей. Арал, Арал. Арал, Арал ачы келен. Мисалы меники. Кара, кара, Абдулазиз. Ортодо каттың го, Арал. Арал, каттың го ортодо. Арал мынакей ортодо каттың го Гүлсары менен. Мына ортодогу балбандар Антон, Өмүрбек, Момбековдун балбандары. Телефонду мекен карма. Я, мына биякта Карабулактын атактуу белгилүү балбаны Жаныш ака. Жаныш ака, салың, Жаныш ака. Жаныш ака, камера эфирдесиз. Эй, ат ойдатат. Медетбай ака. Медетбай ака. Бүгүнкү аламан кандай өтүп атат экен Момбеков биримдиги? Момбековдун биримдигине кичине бир калоо тилек айтып кетпейсизби, ака? Улак кандай өтүп атат? Зор болуп атабы? Молодец сиз, ака. Я, салыңчы, Медет ака. Арал! Ортодогу арал Өмүрбек эле ортосунда мынакей. Момбеков Өмүрбек. Биякта көтөргөн кайсы балбан? Түшүрүп алды окшойт, а? Ой, бля, эмнени учура койду? Канча учуп кетти, эмне болду? Балбандар, балбандар, ача бир алгандар. Өмүрбек балбан кандай? Балбандар, ача бир алгандар. Балбандар, балбандар. Балбандар. Келанды кирип көрүп чыгайлычы. Кана, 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 кана. Келанды көрүп чыгайлычы, кана. Келанды көрүп чыгайлычы, келан. Кана, кана, ортодо кайсы балбандар көтөрүп атат, э? Оми, оми, пусу балбан. Ана Жоки балбан көтөрүп аткан экен, а? Жокиби же Алтымыш экен, а? Алтымыш балбан Кара Булактан. Кара Булактан Алтымыш балбан экен, Жоки жардамдашып аткан экен. Алтымыш! Тулпар. Алтымыш! Хой, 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 хой. Хой, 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 хой. Кана, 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 кана. Алтымыш балбан да экен, Алтымыш балбан. Ашырып алыптыр да конца. Алтымыш! Алтымыш, бери кара. Жардам бер, жардам бер, жардам бер. Жардам бер. Алтымыш аке жүктөң мынакей. Алтымыш балбан. Hayda мынакей Нурбек аке деле чыгып кетти келе. Кана, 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 кана. Койду ажыбаса. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей Жалал-Абад областы Нокен району Момбеков айыл өкмөтүнөн ушул сиздер көрүп турган красавчик чабдар. Кудай кааласа айгыры тамай экен, улагы бир аз арылайт экен. Улакка салып, улакка салышты. Мен бүгүн көңүл бурбапмын булаткач. Бир эки үч келе салдык дейт. Мен ал убакта мен тарттымбы, тартпадымбы видеону. Эгер кайсы кандай форма менен салып атты берки бала, э? Нурал салып атты го. Кыскасы, карап көрөбүз. Эгер мен тарткан видеолордун арасында чыгып калса, кош коебуз улагын. Улагы бир аз арылайт, анан аттын бою канча? Бир 60 чыгабы? Чыгат. 60 плюс да. 60тын тегереги чыгып калат, туугандар. Кудай кааласа айгыры бар. Улагы бир аз арылайт. Жашы боюнча кандай, досум? Жазга эки асы болот. Үстүн эми сайды да. Жазга эки асы болот экен, туугандар. Үстүн эми сайт. Кудай кааласа 5 жаш болот. Атты ушундай токтот эми, досум. Атты бир жакшы кылып көкүрөк башын тартайлы. Жаныбар. Аттын көкүрөктөрү, омуроолору жаныбар. Так, телефон номерди айтып коёчу, досум. Плюс 996. 551. 76 78 73. Окей, туугандар, ат боюнча ушул номерге байланышып, саудалашып, сүйлөшүп алсаңар болот. Аттын ары бери кичине оң сол буруп коеюн, досум. Досум да канча ат мине бербейт эле. Түзүк эле экен. Жакшы эле, досум. Нары бери кичине. Кой берип коесуң кичине. Жаныбар. Болду, токтот. Кой бер, бери карат. Жаныбар. Болду, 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 болду. Токтот, токтот. Досум, эми аттын баасын айтып койлу. 250. 250 миң сом баасы. Саудалашып түшүп бересиңер, а? Окей. Жанар Акжал. Акилишке. Курс жеңил, туугандар. Келенин ортосунда Нүп экен. Анын жанында Азиз экен. Анын бери агында Талант экен. Биягында Шайыр балбан экен. Мына аксакалдагы жаман картак сынап берет боз аты бар. Боз ат менен экен, башка ат менен окшойт чыгат. Кызыл төбөтөй аксакал. Мына Манас балбан дагы жүдө күчтүү балбан. Мына Бүргөндүдөн Бакыт балбан, буям катты атты катты салат, өзүн акча болбойт анча. Каерде көрсөң келен ортосунда көрөсүң бирок Бакыт балбанды. Кана, кана, Айбек балбан сүрүлүп аракет кылып аткан экен. Мынакей, Нүкү полбон дагы айланып келип калды. Адам палбан ат алмаштырылат окшойт. Я, мынакей. Катуу ат салып калышты го мынакей. Муса аке ортого келип калыптыр го, Муса Аралдан. Келанын ортосунда. Битта өзү жалгыз келанын ортосунда турат. Центринде турат го Муса аке, жаңы ат менен экен. Бишкектен жаңы ат алып келди, ошо менен экен. Сүрүлүп кетти да. Келанын ортосунан сүрүлүп кетти. Антон палбан келип калды. Буянан Өмүрбек. Кана палбандар, төгат ким болуп кеткен? Чайып өтүп кетти го, төгат чайып. Нурбек палбан ортого сүрүлүп келип калган экен. Руслан палбан форманы баятан бери көрөм, ортодон салып аткан. Өзү Руслан палбан. Нурбек эми жагынан. Ана Бактаке дагы сүрүлүп келип калды, жүргөн. Ошо чекеде турат. Нүкү палбан бирөөнү эңкейтип атабы, бир нерсени кылып атат. Нүкү палбан. Эрнис келип калдыр Момбековдон. Нүкүнүн жанында турат, кызыл форма. Кызыл тебетек. Алең ака го, алең ака. Мынака сүрүлүп кетти. Мүмкүн эмне болуп атат? Мүмкүн бирөөнү эңкейтип алдырып, бир нерсени кылып атат. Кана, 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 Айбек палбан ортодо. Бул дагы ушу бирөөнүн тизгинин кармап айландырып, тегерендирип, бир нерсени кылып атат. Айбек палбан сүрүлүп кеттиби? Сүрүлүп кетти Айбек палбан. Жок, ортодо Жоки көк алма. Жоки. Жоки көтөрүп атабы? Жок. Жок, жок, жок. Бакыт ака сүрүлүп келип калыптыр ортого. Нурбек ака сүрүлүп келип калды кайра. 6-номер ким болуп кетти экен? 2-номерде Арал. Өмүрбек. Өмүрбек Момбек. Танкис шапка, кызыл форма. Кана балбандар, ат чабыр алгандар. Баяман, Баяман мынакей. Желкеси көк форма, сары тебетейде ортодо мынакей. Баяман палбан кара кашка ат менен экен. Келен ортосунда мынакей. Баяман палбан. Баяман Жокинин жанында, Жоки дагы аракет кылып атат. Буягынан Түгөл палбан ленин жол салып келип калды. Руслан палбан эңкейип алып аткан экен, азыр көрөбүз, азыр көтөрүлүп аткан. Ошо кызыл форманын жанында эңкейип атат. Руслан, Руслан эңкей. Руслан палбан мынакей. Базар коргондон өтө карылуу күчтүү бала эки. Таза чаба түшүп калганчы. Руслан палбанын тиек жибин уга элекмин да, башка палбандарды укканмын. Могу Нокендин Бек болсун менен Азаматты көбүнчө таза чабат деп айтышат. Руслан палбанды дагы көбүнчө таза чабат деп айтышат. Мынакей, мына, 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 мына. Одесса мынакей. Баяман ортодо турат. Баяман жокуну карап кой деп менин аркамдан, бирок өтүрүп атат. Мынакей, тизгинди айландырып, бир нерселер кылып атат мында. Айланып ортосунда мынакей Баяман. Жетинчи номерде каяктан деген бул? СССР келип калды го ортодон. СССР. Ат чалат, ат чалат, ат чалат, ат чалат. Ана Мусаке кайрадан ортого келип калды. Мусаке ортодо мынакей. Муса балбан. Аралдан мынакей. Аралдан Муса акабыз аттап келип, ортого токтопту. Момбековдон Эди палбан. Шайы кетип, келен ортосунда турат. Аттын өзү силкип коюп, анын жанында Өмүрбек экен мынакей. Өмүрбек палбан. Анын бер жагында нары карап неме турат? Алтымыш палбан турат мынакей. Ошо базарга барганда Алишер палбан болсо керек, көк тебетей кара форма. 12 номерде мынакей өзүбүздүн белгилүү, атактуу, таанымал палбан. Кумаш палбан, Жайдар палбан дагычы. Анча-мынча жик кылып коет, бирок өтө сонун палбан. Бирөөгө зыян тийгизбейт. Бирөө менен көп талаша бербейт, анан палбан мүнөзү зор. Мына палбан мүнөзү деп ушу Кумаштын мүнөзүн айтса болот да. Бирөө менен энең байталам айтышпайт. Кумаш палбан ортодо турат. 12 номердин аракты карап эле бир нерселер кылып, камчын иштеп алды. Кумаш палбан. Муса ака бирөөнү айландырып алдырып атабы, бир нерсе кылып атат. Өскөн аке кана маршал мененби? Өскөн аке катуу ат чалат. Бул ошол Нокен территорияда өзү бири баягы бир аба бар. Тигимиз эстен чыгат. Ошол абадан кийин эле Өскөн аке кыйын салса керек. Баяман силки аттын өзү кагып силкет. Баяман. Өскөн аке, бардыңызбы сүрүлүп? Бир нерселерди сүйлөп атат наракта. Нурчик палбан. Аскар бияк карап дагы бир нерселерди сүйлөп атат немеге. Баяманга сүйлөп атат. Жоки палбан көк алма ортодо турат. Анын алдында Нурбеков. Көк формада турат. Палбандар ат салып чарчашты. Келе кыймылдабай калды. Келе мына таштай кайтып калды. Санчо буз дейт. Санчо саянда жүрөт экен. Жалгыз ат буз албайт экен. Таштай эле катып калды. Ушул жерлерде бир стойка бар экен деп атат эле, мен баягы видео тартып атсамдачы. Мынакей Эди палбан. Эди келен ортосунда ушул. Менин оюмча ушул Эдинин айланасында турат да кеч. Токмош. Муса ака мына келен ортосунда турат. Бишкектен келген жаңы ат менен турат. Эди палбан көк атта экен мынакей. Алтымыш палбан. Мыкы палбан дагы ошол жерде экен. Мыкы палбан дагы ошол жерде экен. Эди мынакей келен ортосунда Эдиге кой, Эдиге кой болуп атат. Эң центрде мынакей Эди менен Муса ака турат азыр. Эдиге кой, Эдиге кой болуп атат турат. Келе кичине козголо баштады. Кичине козголо баштады. Келе козголо баштады мынакей. Руслан палбан Муса аканын аркасында турат мынакей. Эди былк этпей турат го, мына гала козголуп баштады, бирок галанын ортосунда мынакей. Эди эми сүрүлдү, секин сүрүлүп кетти. Бирок ортосунда көтөрүп алды экен, эмне болду экен? СССР ортодо экен галанын. Өмүрбек дагы кагып чыгып кетти. Жок, Өмүрбек эмес. Баяман. А, Мусаке кайрадан ортого келип токтотту. Муса мынакей ак тоно экен да минген аты. Неме эле калды эле? 60 эңкейип калды беле? 60 палбан эңкейип калган экен. Кайрадан көк алма Жоки палбан аракетти кылып атат азыр. О, Эди минген ат. Эди минген ат өтө сонун ат экен. Көк ат экен. Галанын ортосунда кыймылдабай турду мына. Мусака, Мусаканын ортодо турганы бөлөк да мунун. А, таштай каттыңыз го, Мусака, галанын ортосунда. Муса. Муса. Кана, Шайыр палбан эңкейип калбадыбы, жакшы тааныбай калдым. Жок, Эди экен ошо. Мен Шайыр деп аткан палбан Эди палбан экен, эңкейип атыптыр. Эди алчы, Эди. Эди алчы, Эди палбан. Мусака бирөөнүн атын айландырып атат ортодо. Кара кой байтал, эй! Ака бол байтал эдиң. Кара кой байтал, эй! Кана Муса палбан. Жоке көтөрүлдү го. Алтын барып калдыбы? Каягынан барып калды? Мокут аке эңкейип атат, эмне кылып атат жүргөндү эмне жакта? 60 ака ортодасыз го, 60 ака. Бай айтып аткан стойка ошо. Эмнеден зорго айланып өтүп алды. Алаң ака ат салып келип калды ортого. Алаң ака. 60 палбан эмне болду? 60 палбан. Ак тулпар деген кана. Ак тулпар YouTube каналына катталып коебуз, туугандар, видеону көргөнчө. Жакшы ой пикирлерди дагы комментарийге жазып кетебиз. Тиек дейбиз, бирок бул тиек жипти өтө калтырыш кыйын окшойт го менимче. Бул тиек менен жипти калтырыш үчүн така союш керек окшойт менин оюмчачы. Тиек болуп атабы? Тиек болуп атат да. Кубаныч аке, сиз дагы бир сүйлөп коюң. Бүгүнкү аламан кандай өтүп атат, аке? Зор өтүп атат. Зор болуп атабы? Жакшы өтүп атат, бирок тиек салып атышат да. Ошо тиек болуп атат да, аке? Болуп атат. Доолакка караганда таза болуп атат, а? Ушинтип баары тазаланат да. Секин, а? Бирок жип болбой атат, а? Жок, Секин, а? Жерге түшмөй жок. Жип жок. О, жип жок беле го. Бурда жипти кырка деле азыр, жип жок. Биринде хам жип жок. Тек барам. Тек алып чексе калат. Жок, мен баягы өзүм көрдүм да, тек менен алып аткандарды, палбандардычы. Айтыш керек. Лидердики эмне болду, аке? Бүгүн ачтыбы? Доңузу дең? Я, Токош палбан. Карабулактын балбаны, Токош палбан. Куш балбан мынакей. Кара булактан. Айда, куш балбан. Куш балбан айда мынакей. Күчтүү, күчтүү балбан, а? Бирадан эле өйдөн майра, туугандар. Ылдыйга барып эле келип калды. Мына камчы жоготуп алдым азыр мен. Туурасы камчы эле, туугандар, бирөөнүн камчысы. Эгер видеодон көрүп тапкандар болуп калса, көргөндөр болуп калса, кабарлашып калышыңар, туугандар. Бирөөнүн камчысы эле, мен иштетип аттым эле. Тапкан адам кабарлашабы, кабарлашпай экен бирок, а? Иштетип берем. Өткөндө Момбековдо улак болгондо, Эркин аканын улагында телефон талкалангандан кийин мына Бекболсун палбандын өтүгүнө салып койгон 15 000, 10 000 рубль, 5000 сом эле ушундай түшүп калган экен. Эмеге алып барып бердим, бирок мен ушундай карасам, келек акча алып атсам эле жатат калдым. Шаарды алып эле трибунага алып барып бердим. Ай, жана Саадан палбан ат салып калды го, Саадан. Саадан палбан. Ким камчытапты, эй? Талант аке келанын ортосунда экен, баш чайкап коюп турат. Анын жанында Абдулазиз палбан. Мына форма ким болуп кетти? Жаңы баш форма. Келанын ортосунда турат ошочу. Жылаңы баш палбан тааныгандар барбы? Мындай эле ат чалып келип ортого кирип калды окшойт, ат сүрүп элечи. Эки жакта улаңдап карап бир нерселер кылып атат. Палбан беле? Абдулазиз мына келанын ортосунда Аскар акасын издеп, Аскар ака, Аскар ака деп Аббакирди чакырып атат. Аббакир келди деп атат. Атың ой келип атат. Сен түгүндө түгүндө. Азиз эмне койгула деп атат. Сан төбөгө бүйүгү барат. Жаңы шекер койгулачы дейт. Аббакир алмашып атат мынакей. Аббакир менен Абдулазиз алмашып атат. Ону мен баягы айтып аткан форма неме экен да бул? Мен айтып аткан форма ким болуп? Темир палбанбы деп болот? Кызыл кысакан болот. Түнөгөн бала ким эле экен? Кызыл кысакан такачы. Темир. Жомартеке! Жомартеке! Кой салбайсың. Жонсеке куула Жонсеке. Жонсекенин аты жетпей атат нарыкта. Танчоңой, танчоңой! Танчоңой, танчоңой! Абубакир алмашат экен го аттан, а? Баягы Замир аканын аты менен ортого жетип Абубакирди чакырсам барбай койду. Я келесиң мынакей. Баямандын атасы келе, ортосунда мынакей. Ак форма. Келе бир козголуп алды мынакей. Келе бир козголуп алды дагы, кайрадан ат салып атышат мынакей. Ат салгылачы, палбандар, ат салгылачы, эй. Жемди кышы менен жегиздиңер мынакей. Жаз чыгайын деп калды, аттар эс алат эми. Кана, кана, балбандар, ат чабыр алгандар. Аскар балбан бир сабак кыла берди. Ол сорун бөлүшүп алдыңарбы? Ол жардам кылгандарга дайым кичине бөлүшүп коюш керек. Акыркы сорун дейт мынакей. Алтын кур. Бир алтын кур 10 000 сом акча мынакей. Блогер ана бүгүн кайнады, алтын. Оо, ака. Бир алтын кур 10 000 сом. Сөзү турбайсың, эй, Мусака, сүйлөчү, не деген Уларбек ака. Эй, ассаламу алейкум. Жамаат. Эй, жердечи мен бир нерсе айтып коеюн. Жерде адамдардын мындай нарака өзүбүздө берейли, башкача берейли деген бир немеси, мен силерге айтайын. Зор болдулар, зор болду мына улар. Бийлерге чоң рахмат. Дооронбек Садырбаев айыл өкмөтү дегенди көбү билбейт. Нокен, Ленин жол, Арал деп эле билет да. Ошол айыл өкмөттө берсин деген анан. Анан бул улакты, мына ушуларды көрдүм, силерди көрдүм, интернетте улакты жарыя кылдыңар. Тээңерди, жибиңерди таштап койгула үйгө. Биз ошол жерде катуу контроль кылабыз деди. Мына балдардын көңүл айнып турганы ачык чындыкты айтып коеюн. Анча мынча болду, точно карабай койдуңар. Балдар, мен силерге айтып коеюн, ошон үчүн менде көңүл айнып турат. Мына мен өзүм сөз беремин. Досторубуз бар, балдар бар, жамаат бар, баардык улакта ат мингизебиз. Эмки суббота ошол жерде өткөзүп беребиз. Торпокту бергиле. Бирок мен силерге айтып коеюн, эркекче чапкыла мындан кийин. Анан карагандан кийин дагы кандай болгондон кийин айтып койгула. Уун чыкпастан баягы жөн кете берсеңер, адамдардын аркасынан сүйлөт. Жерде аркасынан комментарий жазбай айтсаңар, ошол жерде айтып коюңуз, анан биз менен жетпеңиз. Мына биз алып өткөзөбүз. Бирок эркекче чапкыла мындан кийин дагы баардыгы. Ооба. Туугандар, куш келипсиңер, мынакей жакшы улак болду. Любой нерседе камчылык болот. Биз эми үстүнө барып тыя албайт экенбиз аны. Айтып десек дагы болбойт да. Айтып десек дагы. Азыр өзү башында ушундай сүйлөшкөнбүз, Эгерде Нокен силер мына жака берсеңер, Уларбекке, анда Акбата дагы ошол жака берет. Болду, ушу болду. Болду, ушул жерде. Туугандар, өзү поле өтө сонун поле. Мен силерге айтайын, мен өзүм улак жаап сорун алган жокмун эч кимден. Бирок ушул жерде аттарыңар урунбай, үдүрүлбөй, көргөн адамдарга дагы жакшы. Ооба, бирок мен айткандай кичине туура эмес мамиле болгон үчүн сорунду алар ала берет, биз ала беребизби деген ичинде ичи тарлар жок эмес, бар экен. Алар ам секин-секин оңолот. Алат, албайт эмес бир күнү. Анан кийин секин-секин оңолот. Бул эмне деген нерсе? 4000, 5000 сомдон топтоп, 2000 сомдон топтоп көпчүлүк өткөзүлөт. Мына өскөнгө берейин. Ассаламу алейкум, балбандар. Молодец, зор чаптыңар, Мына Момбеков айыл өкмөтүнүн видеосун көрдүм, О тиеңи, шакеңи таштап кел дедиңер. Бирок Кудайга шүгүр, жакшы болду. Эндиги кош, Дооронбек Садырбаевдин убагындачы жерде түшкөн балдарыңы ham үйгө таштап кел. 5ке бөлүп койчу. Азыр мына көзүм менен көрдүм, Эндигиде болбойт азыр. Аттарын айтып койсоңор, аттарын. Ушул жерде өткүзүп бергиле. Эй, 10 000 жамаат. Ака, бир тегерет келе. Султан, сен акаң сөзүн угасың. Бирок ашырып бербе. Курсат ака менен сүйлөшүп жүргөн. Ата, аракет кыл, алабыз. Ооба. Алабыз. Даңгал бетин. Нөкен айлантырып келатат. Нөкен ашырбайт, айлантырып келатат. Эралы кубат болду. Кол талып калат экен. Улак көп болот. Жаңжал болуп, чер кылсаңар, улактар токтоп калат да балдар. Кыргыздуулукту жакшынакай ойноп, ойноп кылып кетели. Баардыгыңыздарга үзүлөмү чын ден соолук, ар дайым ынтымакчылыкты Алла Таала жардам кылсын сиздерге. Ынтымак менен алыс жакын эле тууган да карап койгула, эшек келип ойноп кетсе, кичине айтып кетишет. Амин. Аллах акбар, тынч болгула. Амин. Мусака бер. Туугандар, узактан келген меймандар. Кудай кааласа, иншалла, Алла Тааланын бир тынччылыгы болуп турган болсо, Кара мени. биздин өзүбүздүн мамлекетте ушундай тынччылык жарашат, ушундай оюндар. Дагы тынччылык болсо, суббота күнү Кудай кааласа, ошол жерде Дооронбек Садырбаев айыл өкмөтүндөгү жигиттер, аксакалдар, чыган жигиттер топтоп, ушул жерге силердин дубаңарды алып, ушул келечектеги балдарды дагы ушул салтты таштап кеткенге аракет кылабыз. Бирок дагы баягы балдар башында айтканда, жип, тиек, өскөн досум айтмакчы, балдарыңарды үйгө бөлөп коюп келгиле, туугандар. Андай кылбагыла. Рахмат. 10 000 кылгыла болду. Рахмат. Болду. 10 000 кыл. Капашаба бир дуа кылып болду. Болуптур, улакчылар. Куш келсиңер. Ар дайым жолуңар ачык болсун, ынтымак болгула. 12 мүчөңөр менен аттын үстүндө жүрсөңөр, ойноп кирип жүргүлө. Тынч болгула. Аллаху акбар. Ажака, дуа кылың, болду, алақан жайгыла. Амин. Элхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Аллахым, өзүңдүн тандаган пайгамбарыңдын сүннөтүнө таянып, ушундай үрп адат кылып, элибизде оюн зооктордун бирин кылып кеткен ата бабаларыбыздын арбагын ыраазы кылып, жаткан жерлерин жаннаттарынын ичинен Фирдаус жаннатында кылгын. Аллахым, ушу элибиздеги үрп адатты колдоп, дайыма ушу элди сүйүнтүш үчүн ушул ойлоп чыккан, ушундай оюнду уюштурган башчыларга Аллахым өзүң ыраазы болуп, дайыма эл башкарып жүрө бериштерине ынтымак бергин, өмүр бергин. Аллахым, ушул узактан жакындан келген палбандарга баарына сапарларын байсалдуу кылгын. Дайыма эрежени бузбастан, Аллахым, өзүң берген өмүрдө палбандыктын абирин кетирбестен, булактын эрежеси менен чапканга палбандарыбызга ыйман бергин. Бирахматка я архамар рахим. Аллаху акбар, рахмат чоң. Ушул жерди башкарган бий болуп аткандарга да Аллахым өзүң күч кубат бергин. Дайыма адилеттүүлүк менен башкарышка Аллахым толук ыйман бергин. Бирахматка я архамар рахим. Рахмат. Ушул жерде үнүн жакшынакай чыгарып, эртеден кечке элди кызыктырып, жакшынакай аттарды жана палбандарды тааныштырып турган Туран укабыздын атасын Абезбек агайыбызды, Касиет эжебизди Аллахым мээримине алып, жаратып койгон жаннаттарынан ичинен Фирдаус жаннатынан жай берсин. Туранды дайыма жаркылдап жайнап, элге кызмат кылып жүрө беришке үй бүлөсү менен Аллах Таала узун өмүр берсин. Аллах. Рахмат, ажака, бар болом. Рахмат. Рахмат, улак бак элеке. Мусака, тоскоолдорун чакырайлымбы, тоскоолдорду? Нургаз акелер кана? Бир машвара кылайлым жерде кетелик.